Анан ошентип ушул мезгилге чейин карагандардын баары бул кыргыз тарабы утушка ээ болду, бул жерде такыр эч нерсе жок дегенине карабай, тарткыла деп экинчи досуна буйрук берип атпайбы. Анан өзүн өзү сыйлаган азаматтар баары болбойт десе, эми дос деген дос жасаш керек. Сиз азыр күбө катары чакырдыңыз, э? Кийин дагы келесизби, дагы айтышты? Ооба, дагы келесиз деди. Мен байрак ошол жерден эле жолтурбайм десем, жок, ушул жерге келесиз. Анан эң негизгиси, булар конституцияны окуган эмес да. Ошол мен буларды сыйлагандан келдим. Эртең менен чыксам, бир 10дой жанагы жабалактап дарбазаны караган. Садагаңды кетирейин, садагаңды кетирейин, кыргыздар, бул эмне болду, бул кандай болду? Анан алып кеткени болду да. Ушундай үч тарап экен: Ички иштер министрлиги тарабы да бар, жанагы коопсуздук кызматынын өкүлдөрү бар. Жөн эле мындай бир атанын балдарындай да, бирок өтө сабатсыз, абдан сабатсыздыктын чегине жеткен. Бул бир эле мен эмес, бүтүн Кыргызстан фракциясынын мүчөлөрүнүн баардыгына көрсөтүлүүчү. Мына Оразайым Нарматова боюнча кайра кайра чакырып, түндө саат 11де бүтүп атат да сессия. Түндө саат 11де бүткөндө кабинетиме барсам, кабинеттин алдында экөө отурат. Түнкү 11де элестет. Эмне болду, сизди күтүп атабыз. Мына өлкө аябагандай мындай жапайы чегине чыгып. Булар ойлоп атат окшойт, жанагы анча мынча саясатка жаңы келген азаматтарды кичине ушундай кылып койсо, көп эле үркүп кетип атпайбы. Башын катып, азыр айткан сөзүнөн туура эмес, азыр айткан эмес, кечирип койгула деп жүрүп атпайбы. Бүтүн Кыргызстанды Мадумаровду андай кыла албайсыңар. Рахмат. Жакшы. Агай, бияка, бияка, машина бул жакта, биякта жол. Салам.